Muzika biraz oynasın. Özümüzden öt görümüz. Ырларды көркөм окуу эл алдында тартынбай сүйлөө Айгүл Тоголокованын бала кезинен бери кыялданган тилектеринин бири. Ал азыр 51 жашта, 5 баланын бактылуу апасы, сүйүктүү тайыны, чоң эне дагы. Учурда Кундуз Макеевадан оратордук чеберчилик боюнча билим алууда. Үй бүлө деп үй бүлө менен балдар менен болдум. Мындай ага чейин базарда иштеген жумуштарым болду да ошо. Бул эжекеге мен ошо сүйлөө речимди, сүйлөөнүн речин үйрөнүүнү, этикасын үйрөнүүнү, таза, туура сүйлөөнү үйрөнүш үчүн ошо эжеге атайын суранып эже ушу мени ошол сүйлөө речинен сабак бериңизчи деп ошо эжеге сабагына катышып аткам да. Мен өзүм ушу чыгармачылыкты, анан ыр окканды аябай жакшы көрөм да. Мурунуңуз эмнеге азыр? Ал убакта чында ал убакта шартым болгон жок да. Ал убакта чыгармачылык менен аралашканга шартым болгон жок. Ушу бала кеси менен мындай эңсеп келдим эле. Ал эңсегениме ошо балдарга үй бүлө шарты туура келбей, ал ошол тилегиме жеткен жокмун да. Анан эми ушу убакыт келип, тилегим орундалып, окуп аткандан кийин ыр менен чектелбей ушу чыгармачылыктын көп түрлөрүн, сырларын билсем деген деп аракет кылып атам да. Демек кыялдарыңдан тыш эч качан кечмейсиң? Жок, эч качан кеч эмес, только аракет керек экен да. Адамдын аракети, анан каалоо керек экен. Жан дүйнөнүн эң сөөсүн, жан дүйнөңдүн каалоосу адамды алдыга жетелеп турат экен да. Өзгөрүүлөр аябай эле байкалып атат да. Мен даже керек болсо ошо туура дем алганды билбептирмин да. Туура дем алып, адам дем алууну отургузуп алгандан кийин адамдын үнү дагы кадимкидей ачылат экен. Алдыда Марал медиа мектеби уюштурган жаңы мен курсуна катышып, дагы көптөгөн бийиктиктерди багынтып, орундалбай калган максаттарын ишке ашыруу алдында турат.